Саламатсыңарбы, урматтуу 8-класстын окуучулары? Биз өткөн сабакта сөз айкашы боюнча тест иштегенбиз. Ал эми бүгүн болсо ошол тестти кайрадан карап чыгабыз, каталарыбызды оңдойбуз. Төмөндөгү сөз айкаштарынан А тооштук сөз айкашын көрсөт. Тоого баруу, китеп жөнүндө ойлонуу, кызыл алма. Баруу жана ойлонуу дегендер бул этиш сөздөр. Эмне кылуу деген суроого жооп берет дагы этиштик сөз айкашы болот. Ал эми алма зат атоочу эмне деген суроого жооп берет дагы атооштук сөз айкашы болот. Демек туура жооп 3-вариант экен. Күндүн нуру, комуздун кылы бул сөз айкаштары байланыштын кайсы түрүнө мисал боло алат? Силер бат эле таап койдуңар муну. Эмнеси нуру, эмненин нуру, күндүн нуру, илик жөндөмөнүн мүчөсү турат күндүн, комуздун деген сөздөрдө бул жерде. Демек, бул таандык байланыш. Нур менен кыл эмнеге тиешелүү? Комузга тиешелүү, нур күнгө тиешелүү. Күндүн нуру болуп атат Демек, күнгө таандык, комузга таандык болуп атат. Демек, таандык байланыш болот. Төмөндөгүлөрдүн кайсы бири сөз айкашы боло албайт? Үйгө келүү, мектепти карай, мектепке баруу. А жана В варианттары толук кандуу, толук маанилүү сөздөрдөн куралган. Ал эми мектепке карай дегенде бул кызматчы сөз болуп калган. Тактап айтканда, урматтуу окуучулар, бизге сөз айкашы болуш үчүн 2 же андан ашык толук маанилүү сөздүн керектигин айтканбыз. Демек, мектепти карай дегенибиз сөз айкашы боло албайт. Эгерде сөз айкашы болуш үчүн бизге кайсыл сөз керек десе, баруу деген сөз, мектепке карай баруу деген сөз болсо, демек сөз айкашы болот. Биз тоого барабыз. Сүйлөмдө канча сөз айкашы бар? Албетте, силер бат эле таап койдуңар. 2 сөз айкашы бар. Биз барабыз деген эр түшүү байланышы бар. Жана тоого барабыз деген экинчи сөз айкашы бар. Башкаруу байланышындагы сөз айкашы бар. Негизи, урматтуу окуучулар, сөз айкашын сүйлөмдөрдүн сөз айкаштарын ажыратканды билгенбиз. Сөз, андан кийин сөз айкашы, андан кийин сүйлөм. Демек, сүйлөмдүк даражага жетиш үчүн бизге сөз, анан сөз айкаштары керек болот экен. Ал эми ошол сүйлөмдөн сөз айкаштарын ажыратып алабыз. Биз барабыз, тоого баруу деген 2 сөз айкашы бар экен. Төмөндөгүлөрдөн туруктуу сөз айкашын белгиле. Оозу менен орогоргон сулуу кыз, ак көйнөкчөн бала. Туруктуу сөз айкашы менен эркин сөз айкашынын айырмасын билесиңер. Оозу менен орогоруу деген бул туруктуу сөз айкашы. Ал эми сулуу кыз, ак көйнөкчөн бала деген эркин сөз айкашы. Буларды өзгөртүүгө болот. Сулуу кызды татынакай кыз деп, ак көйнөкчөн баланы көк көйнөкчөн бала деп өзгөртүүгө болот. Ал эми оозу менен орогоруу деген бул туруктуу сөз айкашы болот. Компоненттери булар туруктуу келет дагы өзгөртүүгө мүмкүн эмес. Татаал сөз айкашы кандай таризде түзүлөт? Демек, формуласын аныкташыбыз керек экен. Татаал сөз айкашы дейт, урматтуу окуучулар. Толук маанилүү сөз жана толук маанилүү сөз. Демек, 3 толук маанилүү сөздүн айкашынан түзүлгөн сөз айкашы татаал сөз айкашы болот. Силер бат эле таап койдуңар. Ал эми эмне үчүн 2, 3 варианттарды туура эмес деп таптык? Себеби карап көрөлү. Толук маанилүү сөз, кызматчы сөз, толук маанилүү сөз. Мектепти карай баруу дегенде кызматчы сөз болуп калып атат. Бирок татаал сөз айкашын түзбөй атат. Ал эми татаал сөз айкашын түзүш үчүн 2ден ашык толук маанилүү сөздүн катышы керек эле. Схема боюнча сөз айкашын түзгүлө. Зат аточ, такточ, этиш. Дал ушул формулага салат экенбиз, мындайча айткандачы. Зат аточ дейт, жумуш, такточ дейт, бат деген кандай, кантип деген суроого жооп берет. Этиш, бүтүрүү. Демек, экинчи вариант туура деп алдык.
Эмне үчүн калган варианттар туура эмес? Муну өзүңөр байкадыңар, э? 8-суроо төмөндө берилген грамматикалык мааниге туура келүүчү сөз айкашын көрсөткүлө. Грамматикалык маани дегенди өткөнбүз, урматтуу окуучулар. Мисалы, ошол сөз айкашы кандай маанини туюнтат, заттын эмнесин билдирет, кыймыл-аракеттин эмнесин билдирет деген нерсе бул. Сөз түркүмдөрүнүн касиети боюнча, грамматикалык мааниси боюнча. Так, зат анын сапаты деген ушул грамматикалык мааниге туура келген сөз айкашын табышыбыз керек экен. Сөзгө бекем, акылдуу бала, жакшы окуу. Жакшы окуу дегенде эч кандай зат жок, мында кыймыл-аракет бар. Демек, 3-жоопту сызып салабыз, чыгарып салабыз. Бизде 2 жооп бар. Сөзгө бекем, акылдуу бала. Сөзгө бекем дегенде сынаточ бар. Ал эми акылдуу бала дегенде мына ушул зат анын сапатын билдирип атат. Демек, 2-жооп туура экен. Байланыштын кайсы түрүнө мисал боло алды? Мен келдим дейт. Албетте, бат эле табабыз. Бул ээрчишүү байланышы. Себеби ээрчишүү байланышы менен баяндоочтун ортосундагы байланыш. Мында мен, баяндооч келдим. Мен деген биринчи жакта жекелик санда турат. Ал эми баяндооч дагы биринчи жакта жекелик санда турат, э? Мен келдик эмес. Демек, баяндооч эни ээрчийт деген нерсе. Бул ээрчишүү байланышы. Акыркы суроо. Суусу көпчектин ордуна кайсыл сөздү койсок, таандык байланыштагы сөз айкашын түзгөн болобуз дейт. Тоого суусу, булакка суусу, тоо суусу. Мындай караганда, таандык байланышта иликтин нын деген мүчөсү уланыш керек эле, жөндөмө мүчө. Бирок бул жерде эч кандай иликтин нын деген мүчөсү жок. А бирок тоо суусу десек деле дал ушул таандык байланышты түзүп коебуз. Дагы кайталайм, урматтуу окуучулар. Бул жерде илик жөндөмөсүнүн мүчөсүнүн толук түрдө келиши зарыл эмес. Тоо суусу десек деле ошол суу тоого таандык экендигин билдирип атабыз. Тоонун суусу деген сөз айкашы экендигин түшүнүп атабыз. Иликтин мүчөсү нын деген жөндөмө мүчө көмөскөдө калып калган, э? Ал эми тоого суусу, булакка суусу десек, бул мааниге туура келбей калат. Демек, урматтуу окуучулар, мына ушундай. Эми жообузду жыйынтыктайлы тестибизди. Бизге сайт 5 деген баа койду. 8 мүнөттө иштеп бүттүк. 10 суроонун баарын иштедик. 10 суроонун баарына туура жооп бердик. Демек, биз 5 деген баа алдык. Албетте, силердин жардамыңар менен.